Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар! Чикагодан баарыңыздарга салам. Достор, мен азыр, куттуктап койсоңуздар болот, Норсайдта Тойота автосалонунда иштеп жатам. Эгерде сизге Honda же Lexus, Toyota керек болгон болсо, номерлерге чала бересиз. Анда эмесе, достор, мен сиздерге бүгүн көрсөтө турган абдан сонун жаңылык: бул кандай машиналар бар, баасы канча турат и жылы канча, ошолор жөнүндө бир катар тартып көрсөтүп кетмекчимин. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар, биздин толкундан эч жака алыстабаңыздар. Достор, сиздер менен чу дегенде эле баштап, Мустангтан баштап көргөзөм, бир катар бүт машиналарды тартып көргөзүп коем. Баарыңыздар, эгер машина керек болгон болсо, чалыңыздар, жазыңыздар, биз сиздерди, мен лично өзүм күтөм менен. Достор, алгач эле чү деп баштаганда, 2001-жылкы серый түстөгү Мустанг. Достор, значит, 50 000 пробеги, баасы, значит, 32 490. Достор, салонду бир катар тартып өтсөм, салон кара булгарыдан жасалган. Мустанг, бир катар иштери эми бул жаш балдарга тигиндей үстүн ачып кеткенге абдан сонун. Жаштарга, особо жаштар мындайды жакшы көрөт, өзүңүздөр билгендей. Серый цветтеги Мустанг. Достор, мага да жагат өзү негизи бул машина, бирок мындай мага, мен үчүн тардыгыраак кылып коет, ошон үчүн муну өтө эле эме кыла бербейм. Достор, Мустангты тартып өттүк, жылын. Кийинки машина бул бизде BMW. Карасаңыздар, черная тигрдин турушун. Достор, значит, салон белый кожадан, кабриолет, 1000 пробег жүргөн болгону, 1000 майл. Салон просто космос. Достор, тим эле ичине отурсаң, бүт подсветкалар жанып, ааламды нурга бөлөп турат. BMW у нас X-Drive AM 440, 440i. Достор, бунун жылы, айта кетсем, астында подсветкасы дагы бар экен. Бунун жылы 2023, почти 1000 майл жүрүптүр. Достор, BMW. Достор, кийинки машина бул өзүңүздөр көргөндөй, өзүңүздөр сүйгөндөй Toyota Avalon, 2022-жылкы, ак, белый жемчугтагы. Айда жылас, тайчак, тайчак, күчтүү. Мага да жагат бул машина. Салон абдан керемет, кара булгарыдан, салону таза, бир жеринде чийиги жок. Мунун жылы 2022, пробеги болгону 5000 майл жүрүптүр. Достор, бул у нас Toyota Avalon. Бул эми негизи абдан мындай правительственный класска дагы кирип кетет бул машина. Toyota белый жемчуг. Достор, кийинки машинага өтсөк, бул Toyota Camry. А жок, бул дагы Toyota Avalon, 2021 жылы, стоимостью 35 000, 43 000 пробеги менен. Достор, салон таза, кара булгарыдан, бул дагы аркасы дагы таптаза. Достор, Toyota Avalon. А бул, кстати, хайбрид экен, жигиттер. XE хайбрид Toyota Avalon. Жигиттер, көрүнүшү абдан жакшы, серый цветтеги. Достор, кийинки машина бул могу турушту карасаңыздар, өзүнчө эле керемет, просто пушка. Volkswagen R-Line. Карап коюңуздар, жигиттер, салон просто чики чики, кара булгарыдан. Аркасы таза. Эч бир жеринде чийиги жок, аккуратно минилиптир. Toyota, а жок, бул Volkswagen Arteon деген машина экен у нас. Абдан красивый машина экен бул дагы. Достор, мобу взгляд карап койгула, просто бүркүттүн көзүндөй го. 2019 жылы, пробег 33 992. Достор, в общем, кийинки машина бизде 2019 жылкы Toyota Camry. Бунун азыр баасын и пробегин көрсөтөбүз. Баасы 26 890, 31 741 пробеги менен. Салон көзүңүздөр көргөндөй таптаза. Бул кара түстөгү, аркасы таза, SE комплектациясы, достор. В общем, достор, бул жерде машинанын баарын бир катар тартып эле өтөйүн. Бунун этегине чейин мен сиздерге айтып берсем, күн кечкиргидей. Кимге кандай машина керек болгон болсо, достор, чала бересиздер. Катар машиналар даяр, ар кандай машиналар баардыгы бар практически. Бул жерде хайбрид бар, приустар бар, жаңы чыккан, жаңысы, эскиси. В общем, достор, камрилердин тизилип турганын көрдүңүздөр, 70-и, 75-и подряд. Мына мындан баштап приустар кетти. Жылы 2017 жылкы приустар, серый түстөгү приус. Бул дагы 2021. Мына приустун дагы бир 21-жылкы приус. Приустар, в общем, бул жерде канча? Бир, эки, үч, төрт приус бар экен, беш, алты приус турат. Достор, стоянка толо машина. Эгер кимге кандай машина керек болгон болсо, өзүңүздөр билесиздер, всегда жооп бергенге даярбыз, кызматтабыз. Мына, достор, бул жакта бизде 2023 жылкы Toyota RAV4лер кетти уже. Булардын да хайбридтери бар. Машинанын баардык түрү бар, достор. Хайбрид, Хайландер, дагы кандай машиналар? Гранд Хайландер бар, хайбриди не обычный бар, хайбрид эмеси. Достор, бул жерде тургандардын баардыгы RAV4, Toyota RAV4лер. Анда эмесе мен ушуну менен бүгүнкү сюжетти аяктайын, достор. Баарыңыздарга ийгилик. Кимде ким машина керек болгон болсо, чала бересиздер, достор. Сиздерди көргөнүмө, укканыма абдан кубанычтабыз. Аманчылыкта көрүшкөнчө бар болуңуздар.